Эми урматтуу момун мусулман бир тууганым, мына сапарларга чыгасыз, талаалайсыз. Орусияга, Түркияга, башка-башка бир жерлерге бир иш сапар менен же башка бир саякаттап чыгып жатабыз, алхамдулилла. Мына ушунда чыккан кезибизде татынакай уулума деп эң жакшы көзүңүзгө көрүнгөн бир оюнчук аласыз же белек аласыз. Апама деп бир жоолук аласыз. Атама деп дагын бир белек аласыз. Досторума деп дагын бир белек аласыз. Сиз эң жакындарды эстеп ошол жерден бир белек алып келесиз, дагы тартуу кыласыз. Эми пайгамбар алейхиссалату вассалам ошол улуу жерден келип келген, алып келген белеги сизге буйурган болсо, бул өтө чоң белек. Өтө чоң белек. Алхамдулилла, бунун буйурганына шүгүр. Аллаху субханаху ва тааля, демек Нух алейхиссалату вассаламдын доорунда 1000 жылдын тегерегинде 80 адам бул нематка жеткен болсо, мына ундай бир кандайдыр бир Аллах Тааланын тагдыры менен, жакшылыгы менен, мээрими менен бизге бул немат насып кылган болсо, бул өтө чоң шүгүрлөрдү алып келүүгө тийиш. Эми урматтуу момун мусулман бир тууганым, биз пайгамбарлар тарыхы, пайгамбарлар чынжырын улап, Салих алейхиссалату вассаламдан кийин, Нух алейхиссаламдан кийин Худ пайгамбар дин тарых таржымалына келдик иншааллах. Бисмиллахир рахманир рахим. Аллаху субханаху ва тааля Худ пайгамбарды ата тегини мына ушундай кабарлайт. Ва хуа Худ ибну Салих ва ибну Сам ва ибну Нух алейхиссалату вассалам деп ата тегин бир катар айтып өтөт. Жана бул ушунчалык пайгамбарлар өтүп 124 000 пайгамбар өткөн болсо, ошол 124 000 пайгамбардын ичинде 4 гана пайгамбар чыныгы араб болгондугу айтылат. Демек ошончо пайгамбардын ичинде 4 гана пайгамбар чыныгы араб болгон, ошолордун бири бул Худ алейхиссалам. Шуайб алейхиссалату вассалам, Мухаммад расул алейхиссалату вассалам болуп 4 гана пайгамбар чыныгы арабтардан экендигини Абу Зар аль-Гыффари радыяллаху анхудан келген сахих хадистерде Расулулла алейхиссалату вассалам мына ушундай кабар берет. Эми бул Худ алейхиссалам жашаган жер ушул Туркиянын батыш тарабында Ахкаф деп аталган өрөөндө жашаган. Нух алейхиссалату вассаламдын кемеси дагы Жудия деп аталган тоолорго барып токтолгондугун айтып өттүк. Ошол чөлкөмдө жашап өтүштү. Аллаху субханаху ва тааля өтө чоң дөөлөт берди элге. Анын далили Фажр сүрөсүндө Аллаху субханаху ва тааля Бисмиллахир рахманир рахим. Ирамадатил имадин аллати лам юхлак мислуха фил билад. Биз Худ алейхиссалату вассаламдын үммөтүнө, анын элине аябаганда чоң келбет бердик деп. Турпаты, бою узун, Адам алейхиссалату вассаламдын урпагындагы эң күчтүү эл кылдык деп. Лам юхлак мислуха фил билад. Аалам аалам болуп, алардай көркөм, алардай келбеттүү, алардай бою узун, кеңдалуулуу инсаният жаралбады деп. Ушунчалык келбетте, күчтө, ак жүздүү, узун бойлуу, кеңдалуулуу кылып Аллах Таала жараттык деп. Лам юхлак мислуха фил билад. Ааламда андан абзел болгон элди бүгүн жер шаары көзүнө сүртөлү көрөлүк деп айтат. Аллаху субханаху ва тааля алардын өрөөндөрүнөн ушунчалык тунук шаркырап аккан сууларды агызды. Жайыттарын кенен кесир кылды. Мол көл кылды, жер жемишин кенен кылды. Мына ушунчалык берекенин ичинде жашады.
Allahu Subhanahu ve Teala uşunçalık berekeni verdi. Tarih kitaplarında aytat, alardın köçelerindeki duvalları bir kışı gümüşten, bir kışı altında aylandı dedi. Allah Teala uşunçalık dürü dünyanın butunun altına töktü. Elestetinizdir, göçenizdördeki üyler, anın duvalları, göçenin duvalları, mına uşunday altından, gümüşten bolsun. Mına uşunday berekenin içinde yaşadı. Mına uşul bereke, al berekeni bergen, mol kölçülüktü bergen, Rabbul Aleminde unuttu. Urpaktan urpak, elden el göçüp göçüp oturup, oşonçoluk nimatın içine batıp kalganda, özünün jaratkan Rabbisini, jana alardan aldın ötkön, tofan, suudun astında kalıp ketken, Nuh aleyhissalatu vesselam'dın kovumunu unutup koydu. Oşonda Allahu Subhanehu ve Teala, Hud aleyhissalatu vesselam'dı paygambar kılıp civerdi. Jana Hud aleyhissalatu vesselam, özünün kovuma, Allah Teala'dan uşul ayetler davet geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ya kavmi estagfiru rabbakum summa tubu ileyhi yursilis semaa aleykum midrara ve yazidukum kuvveten ila kuvvetikum ve la tetevellev mujrimin. Hud aleyhisselam geldi dağı, ey kavmim dedi. Allah Teala silerge uşunday tınçılık güldögön berekeli zamandı. Aktöğünün kursağı jarılgan zamandı berdi. Siler şükür kılgıla. Ve ya kavmi estagfiru. Allah Teala'dan geçirim surağıla. Allah Teala asmandan berekelerdi jağdırıp koygondu. Adam balası anı terip jiyna batkız albay kılat. Allah Teala berekeni bergende insaniyat anı terip jiynaştır albay kılat. Kudayım Teala almanı berdile. Almanın kilogramı 10 son boldu. Örüktü cadırıp taşladılı, teşik taşta örüktör göçede kalıp gitti. Göçede örüktör. Bir yıl çoğalı, maşallah, örüktün üstünde, daraktın üstünde bir örüktü görsek suyun oturgan bolduk. Demek Allah Teala verse uşunday, batbay kalat, sıydıralbay kalat. İnsaniyat, oşonço mol kölçülüktün içinde kendigini, insaniyat sezbey kalat. Unutup koyun. Mına uşunday Allah Teala'ga istiğfar aytkıla. Bul Allah Teala uşunday berekeni tögüp salat dedi. Allah Teala bergenine koşumçalar kılat. Summa tubu ileyhi. Allah Teala'ga istiğfar aytkıla. Andan kin tobo keltirgile. Yursilis semaa aleykum. Berekeni asmandan ele jağdırıp koyot dedi. Asmandan ele jağdırıp koyot. Yum didukum midrara. Çöp çardı östürüp koyot. Cayıttı uşunda jaşıl kılıp koyot. Gül bakça kılıp koyot. Çarvaga bereke beret. Dıykanga bereke beret. Soğuda gerdin soğudasına, ticaretine bereke beret. Emi ulamalar uşul eki bir öte çoğun bir manige tuhtollar. Emne üçün istiğfar kılgıla dedi. Estağfiru rabbakum. Bunda her bir mumun musulman için ülüş var dedi. Kim de kim istiğfardı göveçse. Ötken cumada etken uzay. Estağfirullah ve atubu ileyh. İstiğfardı göveçse üyünde bereke bulut. Bala bakırasını oru kanaga taşıyı vermet. Oynup gülüp güre öğret. İşi özünden özü ulan ıldan dayı veret. Bakdarağı kuğra vayt. Maldarı caylı oda çok olup nağıt bol boyut. Allah Teala berekeni bere veret. İstiğfar sebeptir. Andan keyin Allah Teala estağfiru ve vatubu. Allah Teala'ya tövbe geltirin. Den soluğu çın bulut. Milyon dördü sarıptap tövbekel kılıp böyrek cevabı olsun poçka almıştırmay. Tünde cüreği uğru uykusu kaçmaydı. İstiğfarı göve atıştık, tövbeni göve atıştık. Oyu fikri cayında bulut, emgeklenip tapkan aylığı berekeli bulut. Otunu otunda yüde bulut, susu suday turat, danı danday, aşı aştay bulut.
Бала бақырасы атейнеге қайырымдыу бала, субханалла. Мына үшін деп келіп жиынтығында үйі бейіш бұрчынан бер бұрышқа айланады дейді. Аялы итаатта, ұрмасыйда, бала бақыра бардығы мына жындай. Ал үйі жиынтығында бейіш бақтарынан бір баққа айланып қалады. Инсаният дайым қатса үйіне қачады. Жұмыстан чарчаса үйіне келіп ес алады, бала бақырасын көреді, ата енесін көреді. Марджи әдет қайта тұрған жер. Ауруханада жатқан болса да үйіме әлі алып барғыла, үйіме дейді. Еми, ал бұл дүниеден көз жұмып өте тұрған болса да үйінен шығарады. Дин, шариат, қада, нарықтағы үйін алып келеді. Қай жерде болсын, тал адамына Орусияда болса да, басқа жерде де болса да. Демек ошол үйді біз бейіш бақтарынан бір баққа айлантырышымыз, мына ошол истиғфар менен, андан кейін тобо менен келиштигин Куран аяттары айтат. Юрсилус сама алейкум мидрара ва язидкум кувватан иля кувватикум. Жана силердин ден соолугуңарга ден соолук берет Аллах Таала. Күчүңөргө күч берет дейт. Алсыз болбойсуңар, күчүңөргө күч берет дейт. Тапканыңарга береке берет. Андан кийин айтты, коомуна келип ушундай дегенде коом эмне деди? Калу яхуд. Эй Худ, сен эмнени айтып жатасың деди. Дуалым алтын болсо деди. Сенин айткан сөзүң менен ишимде эмне деп ачык айтылды. Дуал алтын, баскан турганы алтын, көзүндө бардык жер жемиш, бары берекенин үстүндө. Алтын турса, эй Худ деди мына. Калу яхуд, ма жиитана бибайинатин ва ма нахну битарикил алиха. Эй сен эмнени айтып жатасың? Ушунчалык болгон, ушунчалык болот да. Дагы эмнени айтып жатасың деди дагы. Нух алейхиссалам ызага батты. Нух алейхиссалам сөзүн токтотту, коом таркады, жыргалчылыктын ичинде болду. Эми инсаният бүгүн акылы айга жетип, деңиздин түбүнө жетип аткан кезде күнү келе оюн күлкү, күнү келе ошол боло берсе каяка барат? Акыры келип ал бара турган жери дайым ошого келип калды. Анан курукчулук башталып кетти. Көктөн тып этип түшкөн жамгыр жок, оору күчөдү. Баягы эң бир ак жүздүү, бою узун деп айткан Худ коомунун эли өзүнүн салмагын өзү көтөрө албай бутунда тура албай калды. Алы кетти. Аллах Таала Йоязидкум куватакум, силерге күч кубат берет, тобого келгиле дедилер. Өздөрүн салмагын өздөрү көтөрө албай калды. Эриндер жарылды. Өрөөнгө батпаган малдар тым тыркай тез күндө жоголуп кетти. Кандай келген болсо, Аллах кандай берген болсо, кайрадан ошондой кумга сиңгендей тартып койду. Баягы жашыл майса гүл бакча жок. Такылдап оозума ким бир тамчы суу тамызат деп дарыялар, өрөндөр куруду туугандар. Ким менин оозума бир тамчы суу тамчытат деп мына ушул акыбалга келди. Эл баса албай калды. Алтын турат, алтын дуал турат. Аны жеп болбосо, ичип болбосо, чаң басып эле турат. Кадыр баркы жок. Карары булут келди. Элдер бир аз үмүт кылды. Биз күткөн жамгыр келе жатат деп үмүт кылышты. Жамгыр келди, бирок ал рахмат жамгыры эмес эле. Ал береке жамгыры эмес эле. Пайгамбар алейхиссалату вассалам урматуу бир туугандар көктөн жамгыр түшкөндө оң даалысын алып, ачып, көктө эшикте туруп дуа кылчулар. Аллахумма агишна мугишан. Аллахым бул жаанды жан жаныбарга, мал чарбабызга, өсүп жаткан үрөөндөрүбүзгө, дыйканчылыгыбызга берекелүү кылгын. Аны барей кылбагын, аны кырсык кылбагын, аны афат кылбагын дейт эле. Ошондо я Расулалла, сиз ушуну сүйөсүз, табиятыңыз сүйөт, жамгыр жааганды сүйөсүз. Эмнеликтен деп сахабилер барып көзүнө тигилип карады. Расулулла алейхиссалам, эй менин сахабаларым, силер билбейсиңерби? Бул периштелер тамчыларын ар бир тамчысын периште алып түшөт деди. Жана бул менин Раббимдин астынан азыр эле түшпөдүбү? Раббимдин жанынан астынан азыр эле түшкөн нерсени мен кантип сүйбөй коем деди.
Бұл әрбір инсаниаттың табиаты, фитраты. Жаған жағаннан кейін ауа тазаранады. Өсімдіктер құлағынан тартқандай болып көтерілет. Жан жан, қара мал, барлық төрт түлікке дағы бұл пайдалы. Чаң басылады. Инсаниаттың табиаты бұны қалады. Демек бұл Раббул Аламиндің жанынан әрбір, жевел болса мошоны бірдей көлемді, өлшемді жерге ким алып түшіп отады деп ойлаймыз. Бір чет өлкенің бір лабораториясы, біз дағы енді жамғырды күтіп отырыр бе, егін талаларызға самолетменен іле сейіп ұшындай қылбайлығы деп қылып көрсе, қайыра өсіп жатқан егінді қатқалан қылып, топырағын қатырып, чыққанын жерге матырып, жоқ қылып салды деп. Аны періште алып түшеді. Аның көлемі біраз чоң болып қалса, ал мусибат башты тешіп кетеді. Аллах тағала өте чоң ырайымдуулук көрсөттү туугандар. Аллах тағала ушундай боорукерлердин боорукери ырайымдуулардын ырайымдуусу. Куранда айтат: "Эй адам баласы" деп. "Кааласыңар биз силердин жаралышыңар жөнүндө айтып берели" деп. Адам баласынын анатомиясы жөнүндө айтып бергиси келет Куран. Айтып берелиби деп Аллах тағала айтат. Биз эки көз бербедикпи? Аны кандай кереметте жараттык? Биз боор бербедикпи? Жүрөк бербедикпи? Ааланды курчай турган кан тамырларды инсандын тулку боюна жайлаштырып койбодукпу деп. Кааласаңар өзүңөр жөнүндө айтып берели. Кааласаңар нафсиңер жөнүндө, рух, иманият, руханият көкүрөк көөдөндөгү ушул жөнүндө айтып берели деп Куран айтат. Кааласаңар силер көрүп турган ай аалам жөнүндө, жылдыздар жөнүндө, жердин жаралышы, асмандын жаралышы жөнүндө айтып берели. Эмне жөнүндө айтып берели? Урматтуу бир тууганым, инсаниаттын дене мүчөсү ар кыл табият. Бири ысыктыкты каалайт, бири сууктук. Эми ойлонуп карасак, сиз ичип жаткан көк чайыңыз денеге сууктук алып келет. Сууктанасыз, ысыгыңыз ашып кетсе. Ысык чай дейсеңиз, суугуңузду кетирет памыл чай. Сиз жеп жаткан бадыраң ал сууктук, коон ысыктык, дарбы сууктук. Баарыны тең келип болду. Мына сары коруу деп койсо, сууктангандар мунун кадырын билет. Буну биз билбеген абалда Аллах Таала мына ушундай жаратты. Ырайымдуулардын ырайымдуусу, боорукерлердин боорукери. Көздүн ичинде туздуу суу менен каректи толтуруп койду. Бүгүн илим өнүгүп айтат, эгер каректе тузсуз болгондо 30 градустан өткөндө каректер катып жарылып кетет эле дейт. Буну биз өзүбүз каалап коюп койдукпу? Биз эсибиз жок кезде Аллах Таала жаратпады туугандар. Эми Салих Худ алейхиссаламдын колундан келди. Карары булут келди, жамгырды күтүп жатат. Оозуна бир тамчы суу түссө сүйүнө турган акыбалда. Бирок куюн болуп келди туугандар. Ал эл күткөн жамгыр болуп келбеди, балким бала келди. Сурайы Хаакка, Ал-Хаакка сүрөсүндө ушундай айтат. Ал-Каварды ушундай айтат. Себеби биздин коңшу мамлекеттерде бүгүн ошол күн болуп атат. Эмне деп айтылды? Ва амма аадун фа ухлику би рихин сарсарин атия. Бирок биз ошол келбетти берип, дуалдарын алтындан кылган Ат коомуну 7 күн бороон, 7 түн бороон жибердик деп. 7 түн бороон жибердик. 8 күн күндүзүндө, 7 күн түнүндө, 8 күн күндүзү бороон каптады деп. Алардан эчтеке алтын дуалдардан жышаан калбады деп. Ва хал тара лахум мин бақия. Эми алардын коомунан бир белги калдыбы деп. Эчтеке калбады деп. Аллах Таала аларга ошол күчтү берип, кубаты бергенде аска зоолорду үй кылып, дуалынын калыңдыгы 2 метр, 3 метр кылып туруп, мына ушундай тоолорду жонуп, биз ылайды мынандай кылып шилегенде эле алар таштарды мына ушундай кемирип, таштарды ойо турган күчтү бердилер. Анан алардын жыйынтыгында Аллахтын балеси келсе дагы бул калың дубалдардан өтө албайт деди. Мына ушундай бири Аллах Таала калбырдын көзүндөй кылып тешип, алардан эч бир жышан калтырбады деп. Фахал тара лахум мин бақия. Бүгүн аны көз алдыбызга келтире албайбыз деп айта албайбыз. Мына бүгүн телевидение, башка бир маалымат катарлары карасак,
бороонду караңыз, чоң чоң машиналар оюнчуктай абада учуп атат. Адам баласына өмүр берип, адам баласына жашоо берип, бул суу өмүр булагы деген кээде афат балеге айдалып атат, суу көтөрүлүп атат. Бороон чапкыт мына ушундай. Демек кайсы бир элде, кайсы бир жерде ал адамгерчиликте болсо, ийман инсафта болсо, кичинекейлерге ырайымдуу болсо, улууларга ызааттуу болсо, ал элдин ырыскысы бүтпөйт туугандар. Ал элдин ырыскысы түгөнбөйт. Аллах таала каяктандыр берекени бере берет. Алхамдулилла, бүгүн бир көрүнүшүн биз байкасак болот. Ак буурабыз алтын аралаш суу агып жатат. Буну сыртка чыгып келген менин мекендештерим эч качан четке какпайт. Жерими жетип ошонун бир пиала чайын ичсем деп. Үйүңүздөн чыксаңыз алма бышып башыңызга тийип атат. Сөрүңүздө отурсаңыз жүзүм пышып башыңызга тийип атат турган. Бүгүн шүгүр кыла турган мына ушундай кездебиз. Алхамдулилла. Кампабыз, наныбыз толо, алхамдулилла. Уул кыздарыбыз татынакай күлүп жайнап, сабагына барып, мектебине барып, бакчасына барып келип атат. Ушунун кадырына жете турган күндөбүз. Эми урматтуу бир тууганым, бир кубаныч, кечеге айтыбыз мына ушундай эгемендүүлүгүбүз менен келди. Эгемендүүлүк желеги желбиреген күндүн эртеси айт болду. Жакшылык удаалаш келди. Асманыбыз ачык, жерибиз бүтүн. Жума бир келди. Жакшылыктын бир кабары болду. Андан кийин кошуна Өзбекстан мамлекети менен чек ара постору ачылды туугандар. Мына бунун бардыгыны жүрөгүбүз менен сезип турабыз. Болот экен го. Биз үмүтүбүз үзүлүп мына ушундай болуп калганда Аллах таала бир күндүн ичинде, балким өтө кыска бир убакыттын ичинде көтөрүп салса, мына 5 жылдап, 10 жылдап уулун көрбөгөн, кызын көрбөгөн, агасын, инин көрбөгөндөр көрүшүп турат, алхамдулилла. Эми биз шүгүр кылсак, токтука шоктук кылбасак, абийирибизде болсок, өзүбүздүн адамдык сапатыбызда болсок, баягы Кудайдын берген жакшылыктарын унутпасак, жаштарыбыз темир тулпарды менен үстүнө аракты коюп, чоң келе табы, кичине келе табы билбей, же болбосо мына ушундай абалда болбой шүгүр келтирсек, биз жерибиз, элибиз бейиш бурчунан бир бурч кылып Аллах таала берди. Буга биздин далилдерибиз дагы бар иншалла. Кези келгенде айтабыз. Себеби бейиш дарыяларына Аллах таала агызып койгондугуну Куран айтат. Ошонун бири, экөөсү Кыргызстан, Өзбекстан аралап өткөн дарыялар жөнүндө Сайхун, Жайхун деп, Фурат, Нил бул бейиш дарыялары деп айтылынат. Ошолордун башаты Нарын, Нарындан өтүп Сырдарья, Амударья болот. Булар бейиш дарыялары деп айтылган. Уактыбыз жакындап калды иншалла, бунун кабарын табиинен иншалла кийинки жумаларда айтабыз. Анан бүгүн ушул элибизде, мамлекетибизде, Кыргызстан мусулмандар муфтиятында, жалпы мечиттерде дүйнөдө мына ушундай ызы чуу болуп, момун мусулман бир туугандар бирма деген жерде ушундай кыргын бараат болуп өтүп кеткендерге Куран окулса жана алардын акына дуа кылып, алардын жеринде тынчылык болсун, ааламда тынчылык болсун деп бир дуа кылабыз иншалла. Жана ошол дуа катарында Аллахумма инни кунту мина ззалимин, ла илаха илля ант, субханака инни кунту мина ззалимин деп иншалла ошолордун атына дагы дуа кылууну унутпасак иншалла. Бүтүн дин айтат, адам баласына ырайым көрсөтөт. Дин шарият айтат, кече курбандык кылдык, жалпы эл кылды. Курбандыкты союп жатканда дагы бычакты малдын көзүнчө кайрабагыла дейт. Малды союп жаткан койду, уйду катуу жаткызбагыла дейт. Алардын жемчөөн убагында бергиле. Мына ушундай таризде алардын дагы жанын оорутпастан курбандык кылыштыкты буйурат. Эми адам баласына ал зулумдук, бул өтө бир чектен ашкандык. Аллаху субханаху ва таала ал жерлерге дагы тынчылык берип, амандык берип, афаттардын көтөрүүсүнө иншалла дуа кылабыз. Анан жамааттан бир кайрылуулар бар экен, иншалла токтолбосок болбойт. Ассалому алейкум, урматтуу дамыла. Баарыңыздардан бүгүнкү жума майрамыңыздар менен Айбек кызы Сафия ооруп жатты эле, шифа тилеп дуа кылсаңыздар, 3 жашта дейт. Алла шифа берсин иншалла.
Assalamu alaikum damla. İnim Çınarbek yol kırsığına kabılıp, kiçine tartkılık tartıp kaldı. Hele sot işleri onuna çeçilişine cemaattan dua alıp verseniz derdi. İnşallah. Allah bir cengildiğin versin. Assalamu aleyküm. Hurmatu vaceke. Men oğlumdu yüledim. Bugün kızımdı köyüge çıkarıp jatam. Baldarıma, kızlarıma bata alıp veriniz. Çoğun rahmat et. Allah da ağır bir üge uşunday cakşılıklardı. Toyla ordu nasip olsun inşallah. Anam bu Safiye kızımız 3 yaştayken bir nerseni aytpasak bolboyt. Bir tuğan gelet damla det. Kuday Taala maga bir perzent berdi. Uşul güz ayı bolu bir oru sırko koyup öte bat 3 gündün içinde koldan culdurup koyayın dep duram dedi. Jaş balaga dagı çoğunday akıl giretken dedi. Girsem uşunday akırın meni burulup karayt dedi. Oşol kişinekey bala menden razı bolgula degen apasıdan bir razıçılık suragandaydı. Dedi. Eşteke jok, sulk jatat, köz gana açılat, cumulat, uşunday bolovu. Jaş balaga da uşunday akıl esberevi. Uşul gözümdün astında solup barat damla. Bir dua kılsanız dedi. Bu albette bir perzent nimet. Anın keleçegin görüp göz kuvanışı boluştuğu bu çok nimet. Allah Teala albette bu kızımız 3 yaştayken Safiye. Safiye bu mürök tunuk degen man. İnşallah den soluğunu uşul akaktay kılıp Allah Teala kaytarı versin. Jogoruda jakşılıktardın üstünde turgan agayneleri üzge jakşılıktarın göbeysin inşallah. Amin ya Rabbal Alemin. Allah Subhanahu ve Teala jalpı momun musulmandardın oru kanada üylördö beytap bolgondorga Allah özün şifa bergin. Allah'ın özün dert bergüçü dağı şifa bergüçü dağı özünsün. Bu Safiye karındaşız 3 yaştayken Allah'ım kızıvızga şifa bergin. Ey Allah'ım senden jalvarıp surayız. Ate enesine keleçegine güve kılgın. Alardın boy tartı özkönün gördürüp köz kuvanı çıkılgın. Allah'ım bu jakşılıktın üstünde cana bir uşunda bir yol kırsığına kavulgan. Jalpı elde bolup jatkan kırsıktardı özün götörgün. Jakşılık bir aydındıktı. Allah Taala özün tuğra joldu bağıt kılgın. Allah'ın alarda kırsıktan jabırkagandarga şifa bergin, densoğluk bergin ya Rabbal Alemin. Allah'ım uşunda bir kuvanıç menen, şunda bir jakşılıklar menen elde kuvanıçka bölüp Allah'tın rahmatı kutu darıp durat. Bol nimetinde ulandı kılgın. Asmanımızda açık kılgın. Gürkürögön güzdün berekesin bergin ya Rabbal Alemin. Allah'ım cerimizde bütün kılgın. Elimizde ırısın tımaktu kılgın. Sularımızga, çarvalarımızga, dıykansılıklarımızga, ticaret sudalarımızga Allah'ım bereke bergin. Eli cerimizde münavşunda cahşılıklar menen roğulogun ya Rabbal Alemin. Rahmat nazarın menen nazar kılgın. Alamda bolup jatkan afat baleylerde bizden alıs kılgın ya Rabbal Alemin. Tevaffena muslimin ve elhikna bis salihin. Rabbal Alemin. Uşul jakşılıklarımızda cayıltıp, kalın kalayıkka tartuulap jatkan, oşbirim cemaatine, anın kızmatkerlerine, başkaş bolup jatkan ağayinilerinin işlerine iyilik bergin. Ömürlerin uzun, den soğulukta kılgın. Ya Rabbal Alemin. Tevaffena muslimin ve elhikna bis salihin. Ya Erhamer Rahimin. Allahu Ekber. طال البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير الداع مرحبا يا خير الداع